500 000 казак элин үйлүү кылган компания боюнча азыр кеп кылабыз. Самая минимальная квадратура от 18-19 миллионов будет. Один дом в течение какое времени достраиваете? Стандартный срок это 18 месяцев, 1,5 года. За 1,5 года? Да. Мисалы, Алматыдагы расход арматура менен Астанадагы расход арматуранын разницасы бар экен. И газобетон кандай ремонт, кандай болгон, шумоизоляциясы айтор полностью наябы көрөсүз. Колуңуз менен кармап да көрөсүз. Өзүнүн сотрудниктерине, өздөрүндө иштеген менеджерлерге ушундай условияны түзгөндөн кийин сиздерге кандай условия түзүп бериптир? Отдел продаж сделка кылганда мындайдан турат. Болду, считай, что сделка закрыта. $500 000 казак элин үйлүү кылган компания боюнча азыр кеп кылабыз. Туугандар, мына кире бергенде эле бул жакта кийимде турган гардеробный бар экен. Байкебиз тосуп алып, куртка болсо куртка, эмне болсо эмне кийип келип. Анан ошондой эле сразу сол жагында көрсөңүздөр 3 тилде жазылган. Казак тилинде, орус тилинде и англис тилинде. Эмнелер бар бул жерде? Бул жерде отдел продаж, центр заселения, нотариус, отдел по реализации коммерческой недвижимости, отдел ипотечного сопровождения, касса, ЦОН, юридический отдел, технорум, конференциал, тренинг-центр, смарт-ремонт, коннексон. Булардын бардыгы бир эле заведениянын ичинде бардыгы. И мындай айтканда, кардар үй алам деп келе турган болсо, ушул жерге келип эле үйдү алып чыгып кетет. Эч кандай нотариуска барбайт, эч кандай госреестрге барбайт. Бардыгы ушунун ичинде. Азыр бир аздан айтып беребиз. Бул азыркы биз турган жер, бул отдел продаж. Ушул жерде полностью канчалаган сотрудниктер иштейт экен. Андан тышкары бул жерде тосула турган бөлүмү. И андан тышкары сразу эгер баса турган болсок, эң мага маани берген нерсе бул биринчиси эме болду. Кофе машиналар полностью адамдар кааласа өздөрү келип алып кетет. Кааласа эгер уже квартира алам десеңиздер, кирип отуруп уже дальше сүйлөшкөндө деле кардарлар алып келип берет. И детский площадкасы бар, небольшой комнатасы, детская комната. Бул жерде балдар, жаш балдарыңызды алып келип алдырып койсоңуз болот экен. И андан тышкары бул жерде отдел продажадагы специалисттердин иштегени. Ар бир кардарга өзүнчө условия, өзүнчө подача. И андан тышкары эң жаккан жери, мисалы, Алматыдагы расход арматура менен Астанадагы расход арматуранын разницасы бар экен. И наябы көрсөтүп коюптур. Кандай бул курулат? Көрдүңүздөр, камыттар кандай кылган, арматуралардын жоондугу Алматыда кандай иштетилет, Астанада кандай иштетилет. Полностью бар. И андан тышкары азыр биз отдел продажадан бир аз информация алайлы. Саламатсызбы? И хотел у вас уточнить, вы давно в этой компании работаете, да? В компании работаю 2 года, в позиции менеджера отдела продаж работаю год. Ранее работала администратором. Окей, классно. И по всему Алмату у вас сколько объектов? Так, их много. Их много? Да. Есть у нас в районе Выше Аль-Фараби, есть Бустандыкский район, наш центр, так скажем. Есть также у нас бигвилли, 2 бигвилля по городу. Мы сейчас развиваем 2 полицентра. Это так называемые мини-города в городе. Отлично. И вас хотелось уточнить, здесь цены какие квадратуры? От скольки до скольки начинается примерно? Самая минимальная квадратура от 18-19 миллионов будет. Это маленькие студии, 28-29 квадратных метров. А если самая дорогая квартира, за квадратный метр составляет 2 миллиона 500 тысяч, 2 миллиона, это тайп. А по доллару? По доллару, так, 2 миллиона, так, сейчас 500, сколько? 24 примерно, где-то 3 800. Значит, самая дорогая у вас примерно 3 800 за квадратуру. Да, отлично. А самая дешевая у вас? Комфорт-класс. Миллионов это в долларах 34 286. Это сколько квадратов? 29. 29, да? Отлично. Классно. И здесь у вас по районным застройкам как
Обязательно школа-садик есть у вас или где есть, где-то нет? Где я озвучила 2 биквеля, вот там обязательно должны быть школы, садики и торговый центр в пешей доступности, парк обязательно должен быть. А где мы строим жилые комплексы, там есть уже функционирующие школы рядом. Допустим, есть проект Верди, где мы сдали недавно, в первую очередь. Там есть комфортная школа, которую мы сдаем уже в этом году. Это новая школа, комфортная, государственная. Также есть другие жилые комплексы, в которых рядом также есть школы, как НИШ, лицеи, гимназии, такого формата. Отлично. А какие варианты за наличку или в ипотеку, или в рассрочку у вас? Есть все способы оплаты, как клиент захочет. Если клиент хочет в ипотеку с банками, можем рассмотреть этот способ оплаты. Если клиент хочет сразу расплатиться наличными и получить скидку, этот способ также есть. А если ходит клиент в рассрочку без никаких там переплат, не с банком, а напрямую с застройщиком, тоже может до передачи ключей ежемесячно, либо ежеквартально. Один ЖК или один дом в течение какого времени достраиваете? Стандартный срок — это 18 месяцев, 1,5 года. За 1,5 года? Да. Классно. Это с ремонтом или без? Есть и с ремонтом, и без. То есть с ремонтом у нас квартиры будут сдаваться первые это в 2026 году. Мы их вместе сдаем. Нет такого, что с ремонтом квартиры будет позже, предчистовая отделка будет раньше. Такого нет. Все вместе сдается. То есть все блоки, допустим, жилой комплекс состоит из 11 блоков, там один блок с ремонтом. Мы их всех вместе сдаем. А вывод в эксплуатацию в течение какого месяца? Сначала мы передаем ключи. Допустим, если 18 месяцев, то сначала будет передача ключей, клиенты должны приступить к ремонту, и в течение 3 месяцев выходят документы, это и есть ввод в эксплуатацию. Классно. Все быстро, шустро, да? Классно. У нас по-разному. У нас есть некоторые объекты, которые до сих пор не сдали. Вот, есть такая проблема. Поэтому мы специально приехали в Алмату, потом в Астану, потом в Ташкент поедем, чтобы снять, как они работают. Чтобы наши тоже научились, да, правильно работать. Ой, как приятно. В принципе, у нас проблем нет с передачей ключей. Не всегда вовремя. Стараемся, наоборот, иногда даже получается раньше. А долгострой у вас в Казахстане? Как? Долгострой в Казахстане именно какие застройщики или по BI? Не именно по BI. По BI не было такого долгого срока, поздних задержек, максимум 3-6 месяцев. Их со стандарта, да. Да, полностью. А по ипотеке у вас какие процентные ставки и срок? Там 10, 20 или 30 лет у вас? Зависит от банков. Мы работаем с Алтын-банком, с Фридом, Центр кредит, от БС-банк. Самые минимальные ставки, конечно, от БС-банка. У них есть свои требования, депозиты, оценочные показатели, залоги и так далее. А так, партнерские ипотеки с БЦК, с Алтын-банком самые выгодные на сегодняшний день, 13-25%. У каждого клиента, конечно, свои запросы. У кого-то первоначальный взнос больше, у кого-то меньше. А так, самый большой спрос – это первоначальный взнос 20% и на 15 лет срок составляет процентная ставка 13-25%. Это Центр кредит. А если с Алтын-банком, то такие же условия, но у них процентная ставка чуть больше, 15,5%. У вас еще, я слышал, что халяльный способ выдачи тоже есть. Типа как ипотека, мурабаха. Нет, не беспроцентно, с процентами, но по шариатским принципам, по исламским принципам. Это как? Это, допустим, вот ПАСы банки, некоторые банки, у них есть продукт, исламский именно. Мурабаха, мударабаха, у вас нету, да, такого? Окей, ладно. Теперь следующий вопрос насчет цен я уточнил. Сроки это именно банков до 20 лет. Стандартно, у БЦК до 15 лет. 15. Понятно. Первоначальный взнос везде от 20 выше, да? Да. Если без первоначального взноса покупать, то дополнительный залог требуется. Окей. А вообще без первоначального взноса, без залога, без ничего, такого нету, да? Клиенты... Есть такой вид, чуть-чуть, потребительский кредит для первоначального взноса. Но это может чуть-чуть негативно повлиять на истек. Понял. Так, еще какие вопросы? Что еще можете рассказать по BIT? BI Group. Точнее, не BID, а BI Group.
не знаю, что можно из этого. Кстати, насчет вот, допустим, какая гарантия, что вы построите, деньги людей куда поступают, вы сами в компании оставляете, или же, как в других странах, есть escrow счета, после выдачи ключи получаете деньги. Как у вас построен механизм? У нас есть разрешение от местного исполнительного органа, это от Акимата. То есть документ называется договор о долевом участии. Если клиент получает данный договор, это 100% гарантия, что его дом достроится. То есть разрешение от местного исполнительного органа как дается? У застройщика должны быть определенное количество реализованных объектов. То есть застройщик BI, мы уже на рынке 30 лет, поэтому у нас уже есть бренд, имя, так скажем, поэтому нам уже доверяют. И в Алмате их несколько застройщиков, у кого есть официальное разрешение. То есть это мы и Базис, в основном, кто знает. Поэтому клиенты, когда оформляют договор о долевом участии, не могут быть на 100% уверены, что они получат свои долгожданные ключи. То есть договор о долевом участии — это не просто бумага, он регистрируется в юстиции. То есть это законный договор. То есть договор, если не зарегистрируется, то значит есть проблемы в этом. Поэтому мы обязательно регистрируем их договора, строим законы, пункты, условия, все условия закона Казахстана. А если, допустим, в ипотеку брать, то определенная сумма или 100% сумма в escrow что должно быть стоять? Или как у вас здесь, посмотрю, ипотека? Как я озвучила ранее, договор о долевом участии, мы ипотеку оформляем именно с этим документом. То есть ипотеку они начинают платить уже с этого времени, не получая ключей. Допустим, я могу оформить ипотеку сейчас, но получить ключи в следующем году в ноябре. Но я уже начинаю платить за ипотеку, потому что я уже оформила за себя квартиру. То есть, если договор о долевом участии, тут 100% привлечение средств. У нас есть разрешение на это, поэтому мы можем оформить и ипотеку, и привлечь всю 100% оплату, и на рассрочку также можем получить деньги. То есть у нас нет такого ждать эксплуатацию дома и потом только начать ипотеку. Самая главная наша фишка, наверное, в этом. Клиенты могут оформить первичное жилье сразу с партнерскими банками. Все, благодарю огромное. Больше продаж вам, больше денег, больше заработка. Спасибо вам. Обязательно. Так, ушундай орусча деле сүйлөп барабыз. Эми азыр бул жак боюнча айтып коеюн, бул жакта коммерческий отдел экен. Бул деген сөз, бул жактан коммерческий помещенияларды алсаңыздар болот. Андан тышкары, осмон коюп коеюнчу. Так, андан тышкары именно отдел продажынын начальниктери, руководительдери ушул жакта отурушат. И дальше идем. Так, бул жак уже smart home. Так. Көрдүңүздөрбү? Тетиги жерде центр заселения и нотариус. И еще дополнительно булардын өздөрүнүн кассасы бар. Бул кассасы ушул жакка келип акчалар төлөсө болот. И андан тышкары банктын өзүнөн дагы спокойно барып банкка төлөйсүз реквизиттер менен стандартный. Мисалы Дубайда болсо бир аз башкачараак. Азыр мен силерге мен айтып коем эле. Любой мен көбүнчө заведенияга киргенде премиум болобу айырмасы жок. Үйгө киргенде мен көбүнчө туалетке басым жасайм да, кандай салынган, ремонт эмеспи, таза эмеспи. Ошол боюнча дагы айтып коеюн. Именно бул жакта болсо туалеттин өзүнүн уровенин көрүңүздөр да. Анча-мынча ресторандарга караганда жакшы. Эми бул биринчи этажы, азыр мен бул жактан кеңирээк айтып берем. Экинчи этажда мына өзүңүздөр көргөндөй чоң бар, нотариус бар и центр заселения бар. Аны экинчи этажда отдельно көрсөтөм. Мен азыр силерге биринчи этаждагы мындай кандай десем, өзүнүн преимуществолору бар экен. И бул нерсени биз ушул мен Казакстанга келип көрдүм, плюс жерин. Именно BI группа. Бул жерде достижениялар бар экен. 2003, 1995, 2013, 2018, 2025 дейт. Эми бул жакка киргенде так. Бул премиум сегменттеги үйдүн кандай бүтөт, кандай материал менен бүтөт,
айтор ошол боюнча өзүңүз көрсөңүз болот. Мисалы, биринчиде киргенде эле могу электр штабая кандай болуп бүтөт сиздики. Уже алдын ала көрсөтүп койгон, сиздики ушундай болуп бүтөт. И то же самое узел отопления. Отопленияларыңыз кандай болот, ысык суу, муздак суу и так далее. Полностью жак коюлган. И могу входной, точнее, подъездге киргендеги кире бериш ушундай болот экен. Бул премиум класстагы үй. И могу домофону дагы бар, көрдүңүздөр. И киргенде, в принципе, квартираңыздын могу эшиги именно ошондой эшиктер коюлат. Плюс андан тышкары бул эшикте эмеси бар, отпечатки пальца бар. И киргенде эле потолоктор боюнча информация бар. Высоты потолка 3 метр экен, көрсөңүздөр болот. И бул жерде еще квартирный щит, шкаф для слаботочных сетей, уже полностью бар. И андан тышкары могу окшогон мындай эмеси бар. Газобетонный блок. Көрдүңүзбү? Газобетон кандай ремонт, кандай болгон, шумоизоляциясы айтор полностью наяву көрөсүз. Колуңуз менен кармап да көрөсүз. Кийин текшерсеңиз да болсо керек. Скорее всего. И могу мынакей. Мына жерде еще жаш бала да түшүнө тургандай кылып жазып коюптур да, көрсөңүздөр. Биринчиси плита перекрытия дейт, экинчиси акустическая базальтовая дейт, жок. Акустическая базальтовая дейт. Мини плита экен. Бул полиэтилен и выбросташка дейт. Айтор ушулардын баардыгы ушундай болуп бүтөт. Бул премиум сегменттеги үйдүкү. Ушундай эле форматта именно эмелики бар, комфорт класстагы бар. И могу жерде бизнес класстагы экен. То же самое, киргенде кандай болуп бүтөт? Полностью бронированный эшиги, жанагындай эле көрсөткөндөй. Суу, отопление и электроэнергияныкы. Анан дагы объекттин сырты бар го, ошол кандай бүтөт, точнее ички жагы. Иш ичиндеги ремонт менен бүтө турган болсо, кандай болуп бүтүлөт. И андан кийин, точнее, газоблоктун сыртынанкы отоплениясы. И ошондой эле могул жерде более подробно жазылып калган. Мисалы, могул бетон уже салынган, подписоо бергендегичи. Анын үстүнөн могул төртүнчүсү бул минеральная вата дейт, второй слой дейт. Биринчиси ветровлагозащитная пленка дейт. И бул 5, 4, 3, 2, 1. 5 покрытие бар экен. Ошонун баардыгы кандай болот жазылган. И бул болсо комфорт плюстагы үй, өзүңүздөр көргөндөй эле эмеси менен, Face ID менен. И Face ID-ден тышкары дагы мен жана эле айтып кеткендей, ар бир үйдө в принципе баардыгында эле отпечатки пальца бар экен. Отпечатки пальца. И дальше киргениңизде уже бул жерде көрүнүп турат. Бул комфорт класста болгон үчүн айнек 70 см өдүүдөн кийин башталат, а высота потолков 2,7. Бул жерде деле жанагындай, мисалы, полдун асты кандай, канча слой и дуал канча слой полностью тартылып айтылган. Айтор базар жак, эмне дейбиз? Казактар намного алдыда экен биздин Кыргызстандагы компанияларга караганда. Мен бул комфорт класстагы үйдүкү, то же самое, бул жерде уже 3 эле перекрытие экен. Көрдүңүздөрбү? Ар бир класстын өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Биринчи премиум класска кирдик эле, ал жерде 5 слой болчу. Андан кийин бизнес менен комфортту көрдүк, ал 4 слой болчу. И комфорт обычный. Не комфорт плюс эмес, бул комфорт. Эконом сегмент деп коелу, булар өзгөрүп коюптур. Эконом сегментте 1, 2, 3 экен. И бул жерде дагы сөтү көчүрөк кыйгыз коюлду. И типа бул жер бир аз эркекчере комфорт стилде экен. Эконом сегмент экен, андай. Да даже бияка адамдар кирбейт окшойт, чаңдап сүттү коюптур. Ремонт болчу бул жерде. Бул жердин деле высота потолков 2,7 болуш керек. Ушундай айтганда, эми азыр мен сиздерге экинчи этажын боштон тренинг центр экен бул жер. Азыр экинчи этажында ЦОН бар, нотариус бар и эмне бар. Жайгаштырат турган. Так. Экинчи этажга бияктан чыгат экенбиз, а?
Так. Бизде Бишкекте дагы чоң строительный компаниялар ушундай кылып койсо, адам эң сонун жери адам бул жака кирип эле полный проблемасы бүтөт экен, эч жакка барбайт экен. Мынакей туугандар. Центр заселения дейт бул жерди. Бул жерде мынакей. Нотариус дагы биякта экен, сон дагы бул жакта экен. Бул жака кирели. Бул жака киргенде эле тушта жанагы эле кафе машина. И бул жерде уже оформление болуп аткан экен. Примерно оформлениялар ушул жерде болот экен. И ар бир кабинетинде көрдүңүздөрбү? Удобный месталары. Мындай да. Адам киргендечи. Ишенгин келет экен да бул компаниягачы. Можно доверять дегендей эле экен. Анткенде карасаңыз өзүнүн сотрудниктерине, өздөрүндө иштеген менеджерлерге ушундай условияны түзгөндөн кийин сиздерге кандай условия түзүп берип булар? Өзүңүздөр баа бериңиздер туугандар. Бул жана айтып кеткен экинчи этаждын ушу преимуществосу ушул жерде полностью оформление болот. Ушул жерден сиз үйүңүздү баягы бизде госреестр деп коет го. Ошондон эле эмеси да, казахский версиясы. Бизде ЦОН беле, бизде деле центр обслуживания населения беле. Ошону компания өзүнүн экинчи этажына алып келип коюптур. Бул деле чоң жетишкендиктен, анткени эгер ЦОН бул компания менен тыгыз мамиле кылып аткан болсо, 30 жылдан бери иштеп аткан болсо, бул компания значит аябай чоң нерселери кылган да. Бизде мактанган авангардыбыз бар го. Авангард ушундай кылса болмок, премиумдарды сала берди. Туугандар, өзүңөр көргөндөй эле биз BI групп боюнча полностью информация айттык. Полностью эмес, эми кыскача маалымат. А так мен сайтта астына жазып коем, ошол жерден көрсөңүздөр болот. Негине сонун жерин айтайынбы? Могул жер экен. Баягы Волкс Wall Street'теги делечи. Отдел продаж сделка кылганда мындайдан. Эме турат. Болду, считай, что сделка закрыта. Же болбосо, кардарлардын өздөрү үй алгандан кийин аял менен келип туруп чогуу биргелик турат экен, ал видеону дагы кошуп коебуз. Ошол менен сиздер менен Умар Кыргыз болду. Толук маалымат алыш үчүн недвижимость, инвестиция, Турция, Россия айырмасы жок. Кайрыласыздар, буюрса любой время силерге жардам беребиз. Салам алейкум.